4-октябрда өтө турган шайлоого кандай добуш берейин деп атасың анан? Мен эми ары бери ойлонуп, эми барыш керек. Барбай койсоң деле барып өтпөйт эмечи. Бирок бир эми мындай ойлонуп, ошону ойлоп атам да, ушу элге жардам берет го депчи. Мекенчил. Ушулардын сөздөрү негизи нормальный эле. Жанакы Жапар деле жакшы сүйлөдү. Камалып отурат. Шилип деле туурасын айтып атат, буга эч кандай эме жок эл үчүн. Мындай сөздөрүн ошого эле ишенип турам, а беркилердин баары эле мурунку, эч эмеси жок. Могу көлдүктөр да түшүнбөй атат ушу баланы. Жакшы эле жардам эле эметти бул балачы. Бетке айтып, тетип Кумторго чейин бүт баарын көрсөттү. Берки эле ит кылып атпайбы жана. Берки депутаттарың айтып атпаймынбы, булар энеңге убактылуу өзүнүн байлыгын басыш керек да, 5 жыл. Дагы туруш керек ушундай да. Өз кызыкчылыктары үчүн. Анан дагы эмне, бир мен турсам, бирөө тийишпейт. Ушундай эле болуп калды азыр ошо. Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол.